30 чакырымдай узундуктагы Баткен-Бозадыр жолу райондогу эң түйшүктүү маанилүү жолдордун бири. Кадамжай райондун Айдаркен шаары жана Ондой айылдын жүргүнчүлөрү ушул жол менен катташат. Акыркы жолу 2019 жылы жамоо иштери жүргөн менен акыркы жылдары такыр эле кароосуз калганын жергиликтүүлөр айтып келишет. Постоянно эле жолдо жүрөбүз да, водитель болуп иштейм. Ушундай эми. Жол дайым бузулуп турат. Дайым бул деун эмелери сатрудниктер келип ямышны ремонт болот. Анан бул бир жылга жетпей эле бузулат. Жыл деле ушул да. Элдин көйгөйү болсун. Жолдоңдо бергиле деген эле эме. Бир жылдан ашуун убакыттан бери такси айдап күнүнө 320 сом киреше тапкан Мамат Ахматов көпчүлүк каражаты жолдун жамандыгынан унаасына коруп жатканын айтат. Асфальттоо иштери эртерээк жүргүзүлүп, азыраак убакытта аткарылса дейт. Дээрлик жарым кылым убакыттан бери бул жолго жарытылуу көңүл бурулбаптыр. Бир жылдан ашып калды ушул жолдо такси кылам. Жолубуз абдан начар. Жылдыга келип тешиктерин жамап кетет. Бирок жамап кетиш менен кайра дагы бузулат. Бизге ушул 5-6 айга калбай бүтүрүп берсе дагы жакшы болот эле да. Машиналарыбыз бул кадоойлору кетип бар, айда бир кадоой кылабыз, фаланча расход кылабыз, өзү жол кырабыз, эч канча эмес. Учурда Баткен Бозадыр жолунун эң эле абалы начар делген 12 чакырымынын эски асфальтын бузуу иштери аткарылууда. Ага удалы унаа каттамдары да эки тарапка жүрүп жатат. Жол куруу мекемеси убактылуу болсо да унаа каттамдарына шарт түзүп турушса дешет айдоочулар. Азыр мына эми асфальтты сыйрып алып атат. Анан бир грейдер жүрүп койса жакшы болмок да. Бирде бир эле айыл каттабайт да. Бирде айыл мына дара зонасы бар. Эми эле айылдар көп. Бир 7-8 айыл бар. 7-8 айыл ушул Баткенге эмеге барышат да, базарга барышат, администрация, акимчиликке барышат өздөрүнүн жумушу менен. Бул эми трасса жол да. Бияктан Кадамжай, Айдеркендин эмелери келет. Транспорт министрлигинин 2023 жыл ичинде аткарылуучу титулдук тизмесине кирген 12 чакырым жолду асфальттоо иштери ушул жылдын июль-август айларына бүткөрүлөт. Бул үчүн республикалык казынадан 86 миллион сом бөлүнгөн. Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын Баткен филиалы калган тилкелерин асфальттоо кийинки жылдарга каралаарын билдирди. Бүгүнкү күндө Бозадыр айылынан Кара Булак айылына чейинки аралыгы өтө бузулуп, жолду кароого содержание кылганга мүмкүнчүлүк болбой калган да азыркы жерде. Быйылкы жылы ушул 12 чакырым жери жаңыдан асфальттөшөлүп, анан буюрса кийинки жылда титулдук тизмеге кайра кирип, Кара Булак айылынан Бужум айылына чейинки аралык кирет да. Жалпысынан Баткен районунун аймагында 30 чакырым жолду асфальттоо иштери каралган. Булар Төрткүл Миңөрүк жолу жана Баткен шаарын айланып өтүүчү Баткен Карабак Чоң Талаа жолдору. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.